Бүгүн 13 январда Бишкекке Голос музыкалык долбоорунун жеңүүчүсү Александр Волкодав келди. Аны Манасеки аэропортунан жакын санаалаштары, күйөрмандары жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү тосуп алышты. Мекендешибиз ырчы Александр Волкодав жаңы жылда Кыргызстанга кубанычтуу жаңылык алып келип, Россиянын ири долбоору Голос телешоусуна катышып, финалист аталып жеңиште багындырды. Бул долбоордун 10-сезону болду. Анда Александр Пелагеянын командасында болгон жана финалда аны менен бирге дагы дуэт болуп чыгышкан. Мекендешибиз ырчы Александр Волкодав жаңы жылда Кыргызстанга кубанычтуу жаңылык алып келип, Россиянын ири долбоору Голос телешоусуна катышып, финалист аталып жеңиште багындырды. Бул долбоордун 10-сезону болду. Анда Александр Пелагеянын командасында болгон жана финалда аны менен бирге дагы дуэт болуп чыгышкан. Өнөр сүйгөн, талантты баалаган Александрдын күйөрмандары, чыгармачылыктагы достору, жакындары жана Маданият министрлигинин өкүлдөрү Голос вокалдык сынагынын юбилейлик 10-чыгарылышынын жеңүүчүсүн кучак толо гүлү, жан дүйнөсү толгон сүйүнүчү менен шаттуу, шаңдуу тосуп алышты. Давайте я представлю. Александр Волкодав, победитель юбилейного 10-го шоу «Голос». Александр Мадыбеков, заместитель министра культуры, информации, туризма и молодежной политики. И Андрей Дагай, продюсер. В прошлом менеджер. Менеджер, очень человек, который повлиял на творчество Саши. Давайте дадим слово, наверное, Александру вам, а потом несколько вопросов от коллег, да? Во-первых, друзья, так классно, что что-то хорошее происходит в нашей жизни и чудеса сбываются. Так приятно, что вы выбрали свое время для того, чтобы приехать сюда, встретить меня. Я, конечно, не ожидал настолько бурного, теплого приема. Даже где-то немного комок горло от гордости подбирается, но тем не менее всем спасибо огромное и спасибо Кыргызстану, что болел. Я это все чувствовал на огромном расстоянии. 3000 километров — это немало, но все равно все чувствовалось по вашим комментариям, по вашим всяким лайкам, не знаю, репостам, всему чему угодно. Любая поддержка была очень приятна, на самом деле. И чувствовалась вера, хотелось, чтобы, наверное, уже, мне кажется, даже какая-то общая такая мечта в первый раз за 10 лет выиграть шоу «Голос». И Бог дал такую возможность, это случилось. Поэтому я поздравляю не только себя, но и весь Кыргызстан, каждого из вас, кто болел, кто поддерживал, с этой победой. Вот что я хотел сказать. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары Союзбек Надырбеков Александр Волкодавды жеңиши менен куттуктады. Ал ырчынын чыныгы патриот экенин иши менен далилдеп бергенин, биздин сары кыргызыбыз, сыймыгыбыз деп айтып өттү. Ошондой эле ал өз сөзүндө жакынкы күндөрдө Маданият министри Азамат Жамангулов ырчыны кабыл алып, ыраазычылыгын билдирерин баса белгиледи. Биз мына август айында эле мен кыргыз жаранымын деп жаштар форумун өткөрдүк элек. Александр мырза алдыда отуруп кыргызча кээ бирибизден караганда так сүйлөйт. Анан аябай жакшы ойлорун айтып, мен чыныгы патриотмун,
патриоттуулугумду мен жумуш менен далилдейм деген сөздөрүн айтты эле да. Мени досторум сары кыргыз деп коет депчи. Мына биздин сары кыргызыбыз, биздин ушул сыймыгыбыз, досубуз Александр бирин Кыргызстан тарыхында биринчи орунду алып келатасыз. Биз сыймыктанабыз. Сиз ушул финал күнү ошол бүткөнгө чейин бир өзүбүз катышкандай эле болду окшойт. Бүткөндөн кийин аябай сүйүнүп, өзүңүз деле көрсөңүз керек, кыргыз эли кандай сиз үчүн жанагы күйөрмандык кылганын. Кудай буюрса, мындан кийинки сөздөрдү, мындан кийин куттуктоону министрдин сөзү кабыл алып айтат. Сиз менен жалпы кыргыз эли сыймыктанат. Чоң рахмат. Предновогодний подарок в канун Нового года. Еще раз мы подняли ступень, да, получается, нашего Кыргызстана. Еще раз выше, еще раз вверх на арене мировой, да, шоу-бизнеса и вообще музыки. Сань, молодец. И огромное всем спасибо, кто был. Спасибо. Спасибо большое. Андрей. На данный момент я приехал в родные места для того, чтобы черпнуть энергетики, напитаться ей, побывать там на родном Иссыкуле и повидать своих близких, своих друзей. В дальнейшем, конечно, я буду двигаться на две страны. Большую часть времени, скорее всего, я буду проводить в Москве. Но как бы родина все равно есть родина, поэтому я не буду забывать, откуда я и так далее. То есть вопрос, связанный с переездом, но, наверное, будет зависеть от загруза концертной деятельности, туровой и так далее. Но я в любом случае буду постоянно прилетать сюда. Описать те эмоции невозможно, в принципе, каким-то одним словом или предложением. Там, наверное, все. И радость, и непонимание, и эффект кино такого размыливания, рассеивания. То есть происходит просто вспышка такая, буря эмоций. Сначала ты не понимаешь, что произошло, потом твое тело начинает как-то на это реагировать. Вы видели, да, я аж побежал куда-то. Потом вообще, скажем так, запрыгнул на своего друга Алишера Каримова, который тоже стоял в суперфинале. Потеря контроля. Да, очень сложно контролировать себя в такие моменты. Это просто что-то овладевает тобой, и ты понимаешь, что неужели получилось, потому что ситуация была довольно сложная в связи со смертью Александра Борисовича, и все предвещали другой исход, конечно. Но люди решили по-другому. И спасибо им за этот выбор огромное. Моя активная деятельность будет связана с как группой Пелагеи, так и собственным сольным творчеством. То есть сольное творчество я не прекращаю ни в коем случае. Я автор песен, и я также буду высказываться на разных языках, в том числе и на кыргызском языке, на русском языке. Вот, посмотрим, может, даже еще на каких-то других языках. Кыргыз элинин намысын коргогон мекендешибиз мен сиздерди сагындым. Кереметтер болот. Эң башкысы өзүңөргө ишенгиле. Максат койгула. Аракет, сабыр жана чыдамкайлыктын аркасында гана жеңиш болот. Мен дагы бул жеңишке акырындык менен 17 жыл эмгектенип жеттим. Колдооңуздар үчүн бардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдирем деди. Айпери Шенкулова, Турсунбек Жейлеубаев, Бизон медиа порталы, Бишкек.